Ысык-Көлдө жол кырсыгынан 6 адам жабыркады. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен бүгүн билдиришти. Маалымат кылайык, бүгүн саат 16:20 чамасында Каракол Эңилче унаа жолунун 3-чакырымында Toyota Ipsum жана жүк ташуучу Mercedes-Benz Sprinter үлгүсүндөгү унаалардын катышуусунда жол кырсыгы катталган. Кырсыктын кесепетинен 6 адам аты жөндөрү такталууда, жабыркады. Жерине Каракол шаардык номер 15 ОКБдан 4 куткаруучу тартылып, жабыркандарды унаадан чыгарууга жардам беришти. Жабыркандар тез жардам кызмат аркылуу Ак Суу райондук ооруканага жеткирилди. Урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, көпчүлүк бөлүгү комментарийлерде жазып жатышат, жалган бул деп. Биз официалдуу гана жаңылыктарды так чыгарабыз. Москвадагы мушташка катышкан жана башка мыйзам бузгандыгы үчүн 400гө гана жакын мигрантка 40 жылга Орусияга кирүүгө тыюу салынды. Анын ичинде кыргыздарда болуусу мүмкүн. Бул тууралуу Орусиянын ички иштер министрлигинин өкүлү Татьяна Дмитриевага шилтеме берүү менен орусиялык басылмалары жазып чыгышкан. Биз дагы бир жолу айтып беребиз. Мигранттардын адепсиз жүрүм туруму, мушташуу, башка уруксат берилбеген иш-аракеттер боюнча маселе көтөрүлгөн. Москвада мындай жоруктарга катышкан 400гө жакын адамга административдик чаралар көрүлдү деп айта алам. Аларга 40 жылга Орусияга кирүүгө тыюу салынды деген Дмитриева. 18 декабрда белгиленүүчү мигранттардын эл аралык күнүнө карата уюштурулган тегерек столдо Дмитриева учурда Москвада 1,330,000 мигрант бар экенин, алардын негизги бөлүгүн Өзбекстандын 31%, Тажикстандын 26% жана Кыргыз өлкөсүнүн 25,4% жарандары түзөрүн белгилеген. Урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, сиздер түшүнүү менен кабыл алыңыздар. Ал жерде 400гө жакын гана мигрантка 40 жылга кирүүсүнө тыюу салынган. Видеого лайк басып жана каналыбыздагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, подписаться деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочуну да басканды унутпаңыздар.